таңертеден ачылган шайлоо талап тилкелеринде жаштар өздөрүнүн активдүүлүгүн көрсөтүп жатат, дейт байкоочулар. Мисалы, Бишкектеги 16-мыш участкасында саат 8'den баштап кезекке тургандардын 90% студенттер болду. Жаштардын пикиринде бул коомдун саясатташкандыгынын белгиси эмес. Эң биринчиси өсүп келе жаткан муун жоопкерчилигин сезип, жарандык милдетин так аткарууга болгон аракети. Теманын уландысы Нургүл Саматованын сюжетинде. Birinci kurstun studenti 18 yaştağı Jıldız Kalısbek kızı buyıl birinci yolu şaylığı gelip jatat. Uağında biometriyalık malumatı tapşırıp, özünün familiyasını tekşergen. Kişindeki çağınan mektepte jakşı okup, joopkerçilikke gönüp kalgan Jıldız bugün de ölkönün tağdırına kaydeger bolboy, öz doğuşun jüregüne jakın işengen partiyasına asalayın dep çeşti. Tam abdan tolkunda olur bolup jatat, erten menen erte turup, özüm jarandık milletim atkarganı geldim. Таңерте номер 16-мыш шайлоо тилкесинде адам көп болуп чоң кезек топтолгон. Анын көпчүлүгү жаштар. Жаштар ушу бүгүнкү күндө мындай активдүү болуп, баягы жоопкерчиликтүү болуп ушу шайлоого келип жатканы бул бардыгыбызды кубандырат болот деген ишенчтемин. Бүгүн таза шайлоо өтөт деген абдан чоң ишенчтемин. Байкоочулардын айтымында элдин маанайы жакшы болуп, ал эми тилкелердин жумушу жогорку деңгээлде уюштурулган. Ар бир шайлоо тилкелеринде маалымат борбору ачылып, өзүнүн ысымын таппай калгандар бул жерге кайрылып турушту. Биз биометрический өтүп атканда университеттен өткөнбүз, мен пропискам Таласта. Мени шайлоодон ошол жака Талас шаарына закреплять этип болгон экен. Мен аны жөнүндө билген эмесмин. Чтобы заранее келип, бул жактан заявление жазып, бул жактан неме шайлайт экен деп ойлогом да өзүм негизи. Эскерте кетсек, буга чейин маалымат каражаттарында добуш берүүнүн тартиптери көп жолу айтылган. Анын ичинде каттоосу башка жерде болуп калган учурда жарандар убактылуу жашаган жериндеги шайлоо тилкесине алдын ала арыз жазып, добуш берсе болору да айтылган болчу. Нургүл Саматова, Бектазар Шарманбетов, Коомдук 1-канал.